Дин оңой, жеңил. Аялдарга оп оңой кылып берген Аллах Таала. Оп оңой. Аялдар мечит курбайт, аялдар көчө кыдырбайт, аялдар барып акча таппайт. Эмне кылат? Үйдө отуруп намазын окуйт, баласын тарбиялайт, күйөөсү келсе, күйөөсүн сыйлайт. Болду. Үч эле нерсе бейишке кирүү үчүн, үч эле нерсе: ибадат, Аллага сыйынуу, тарбият, балдарына жакшы тарбия берүү, итаат, күйөөсү келсе, күйөөсүнө кожоюн деп айтканын кылып коюу. Болду, оп оңой. Аялдарга өкүм жок, сөзсүз ажыга барасың. Менде акча бар, бирок күйөөмдө жок да, кантип барат? Барбайт. Эркектерге Аллах Таала күчтү дагы, мүмкүнчүлүктү да көбүрөөк берген, кичине жоопкерчилик да көбүрөөк. Мечитке барып намаз оку, мечит курулуп жатса, жардам бер. Албетте, мечит куруу ниет баардыгыбызда бар, бирок курулуп жаткан мечитке салым кошсок, сиз дагы мечит кургандай болосуз, себеби сиздин мүмкүнчүлүк ошончо. Дин өтө оңой, туугандар, дин жеңил, динде мажбурлук жок. Динде үзбөй орозо кармаганды тыйган пайгамбар алейхисалам жок, орозо кармагыла, өзүңөрдү ачкыла. Уктабай таң атса намаз окуганды тыйган жок, намаз окугула, эс алгыла. Дин оңой, өзүбүздү өзүбүз кыйнап салабыз да. Аллах Таала силерди өзүңөрдү кыйнап жасаган ибадатыңарга муктаж эмес дейт. Ошондуктан динибизди үйрөнөлү жана динди жашообузга алып келели жана башкаларга жеткизели.